Саламатсыздарбы? 5-нчи каналда түзөөдө учурда берүүсү. Ан мен Мунарбек Жоргумов алып барам. Биз бүгүн ушул учурга алынган маалыматтар өлкөдөгү эпидемиологиялык соңку кырдаал ушул күндөрү иши жандамып жаткан мекемелер жана коопсуздук чаралары тууралуу сөз кылабыз. Бүгүн Кыргызстанда 37 адамдан коронавирус аныкталды. Бул тууралуу Саламат сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Анда айтылгандай, Бишкекте 14 кишиден, Нарында 6, Көлдө 3, Ош шаарында 1, Ош облусунда 5 жана Баткенде 1 кишиден вирус чыкты. Бүгүн катталган жаңы 37 учурдун 17 четтен келгендерден табылган. Арасында Москвадан жана Оренбургтан келген жарандар бар, калган 12 учур медициналык көзөмөлдө тургандардан аныкталса, 8 учурдун булагы тактала элек, деди Үсөнбаев. Bir sutka içinde ülkede 6 medisina kızmatkerinin koronavirüs tavıldı. Nurbolot Üsönbaev bildirgende medikler arasında can cüktür olganların 2 Bişkek'te, 3'ü Narında, 1'ü Oş şaarında bir sutkada 2 medik koronavirüstan ayıgıp çıktı. Çalpısından ülkede 378 medisina kızmatkerinin koronavirüs anıtlasa alardın içinden 272'si sakaygan ayrımları cümüşka çıkıp iştep çatadı. Кыргызстанда акыркы суткада коронавирус жуктуруп алган 48 бейтап айыкты. Бул менен өлкөдө жалпы сакайгандардын саны 1340 жетти. Бир суткада Бишкекте 7, Нарында 29, Ош шаарында 9, Ош облусунда 2, Жалал Абадта 1 киши илдеттен айыгып үйлөрүнө чыгарылды. Анын баарынан кайталанып алынган анализдер таза чыккан. Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын саны бүгүнкү арада 1936 жеткен. Анын ичинен 1340 адам айыгып 22 адам каза болгон. Карантиндегилерди көзөмөлдөө үчүн алардын бардыгынын уюлдук телефонуна мобилдик тиркеме жүктөлүшү керек. Мындай тапшырманы тармактык мамлекеттик органдарга биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов республикалык ыкчам штабтын жыйынында берди. Ошондой эле карантиндик эрежелерди эске алуу менен туристтик сезонго даярдыкты күчөтүүнү тапшырды. Андан тышкары кийинки жумадан баштап иштей турган диний мекемелерге эпидемиологиялык талаптарды аткаруу тартиби милдеттендирилди. Кийинки жумадан баштап мечиттер иштей баштайт. Ошого даярдык көрүңүздөр. Жер жерлерде муфтияттын өкүлдөрү кандай иштейт, мечиттердин иши тартиби кандай болот, ал боюнча муфтият Миздрав менен иштеп чыгат. Миздрав ошону караңыздар, макулбу? Аларга дагы жанагындай алгоритмди түзүп, кандай иш алып барыш керек, ошол боюнча силердин кеп кеңешиңерди берип жазып берсеңиздер, жер жерлерге өздөрүнүн мечиттеги кызматкерлерине муфтият өзү жеткирет, ошол боюнча иш алып барыңыздар. Эми коңшу өлкөлөрдөгү абал тууралуу. Коңшу Казакстанда коронавирустан акыркы бир сутка ичинде 4 адам каза болду. Бул тууралуу өлкөнүн басылмалары жазды. Маалыматка ылайык, сутка ичинде каза болгондордун ичинен Нур Султан, Шымкент шаарынан бирден, Караганды, Павлодар областарында да бирден кишилер инфекциянын курманды болду. Бул көрсөткүч менен Казакстан коронавирустан каза болгондордун жалпы саны 52 адамга жетти. Ал эми коңшу Өзбекстанда COVID-19 коронавирустук инфекцияны жуктургандардын саны 3665 адамга жетти. Өлкөнүн саламаттык сактоо министрлигинен билдиргендей, өлкөдө сутка ичинде вирусту жуктурган 91 учур катталган. Ал эми 73 бейтап илдеттен айыгып реабилитациялык борборго жөнөтүлгөн. Белгиле кетсек, Өзбекстанда карантинди 15 июнга чейин узатышкан. Учурда өлкөдө 3965 адамга илдет чукса, анын 3087 айыкты. Ал эми коронавирус жуктурган 16 бейтап каза болду. 862 бейтап ооруканада дарыланууда. Алардын 9'унун абалы оор, бирөө өтө оор абалда. Кыргызстанда бүгүндөн тарта бала бакчалар иштей баштады. Саламат сактоо министри билдиргендей, брифингде билдиргендей, COVID-19 инфекциясынын жайылып кетүү коркунучун алдын алуу максатында Саламат сактоо министрлиги, билим берүү жана илим министрлиги менен биргеликте иштөө тартиби тууралуу документ иштеп чыкты. Анын айтуусуна таянсак, тарбиячылар үчүн эрежелер жана иш аракеттердин алгоритми иштелип чыккан. Министрлик эске салгандай, алдыда мектеп окуучуларынын жалпы республикалык тест түрлөөгө катышуусун уюштуруу маселеси турат. Иш аракеттердин алгоритми иштелип чыкты, деп кошумчалады. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн ушул маселенин соңку кырдаалын тегерегинде сөз кылабыз. Бизде студияда конокторубуз бар. Мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө департаментинин баш кадиси Султан Сууранбаев мырза бизде конокто. Саламатсызбы, Султан мырза? Саламатсыз. Ушундай эле бизде коңшу студияда Токтогул районуна караштуу Толук айылдык ооруканасынын баш дарыгери Бектурсун Ажыбаев мырза. Бектурсун мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы. Султан мырза, сөзү сизден баштасак, ушул акыркы күндөрү статистикалык сандар мурдагыга салыштырмалуу жогорулап кетти. Ушул жаңы катталган учурлар кайсы жерлерден көрө элдин арасында көп катталып атабы же обсервация жайларындабы?
Бүгүнкү күндө өзүңүз жана айтып кеттиңиз 1936 учурга талып отурат. Бирок орто эсеп менен алганда бир күндө 20 учурдан 60 учурга чейин катталып атат да. Мурунга караганда бир топ эле стабилизация болуп жатат. Бүгүнкү күндө эгерде кандай бул оорунун мындай деңгээлде кармалып турушу, биринчиден бизде азыр бүгүнкү күндө 30% сырттан келген оорулар болуп жатат, учурлар болуп жатат, а 70% жергиликтүү местный деп коебуз, учурлардан катталып жатат да. Азыр жаңы чыккан учурлардын көбү ушул обсервация жайларындабы же калктын арасынан чыккан учурлар дагы көбүрөкпү? Эми өзгөчө мына буга мен мындай токтолуп кетет элем. Солилецк деген Оренбург областынын көбүнчө ошол жактан биздин жарандар келип жатпайбы? Азыркы күндө ошолордун арасында ушул жалпы 1936 ичинен 6.1% эле түшүп жатат да. Эгерде саны боюнча айта турган болсок 119 учур катталып отурат да. Анын өзгөчө экинчи кырдаал жанагы жүк ташуучу жана дальнобойщик деп коебуз, ушу водительдердин арасында. Неге дегенде бизге азыркы убакта биз аларды 14 күнгө кармай албайбыз. Неге дегенде ал алып келаткан жүгүнө байланыштуу. Эгерде скоро почти продукты боло турган болсо биз анализин алып эле, ошо ПЦРнин биринчи анализин алып эле анан кийин өз баягы баруучу жерине кое беребиз да. Бирок баягы алгоритмдеги бүт аткарылуучу режимдердин баарын сакташ керек. Бирок экинчи көбүнчө экинчи анализинин ушулардан эми бир эле шопур же бир эле водитель келбейт, анын ичинде сөзсүз түрдө экинчи помощник болот, дагы бир жаран болот. Ошентип көбүнчө ушулардын арасынан экинчи анализден ПЦР анализден чыгып калып атат да. Азыр 378 медицина кызматкери деп берилип атат. Бул ошол коркунучтуураак сан эмеспи? Бул сан өзү коркунучтуу эле көрүнгөн. Мен бул тетиги 16 мартта биринчи учур бизге катталганда Кыргызстандачы, ошондон берки убактагы азыркы да 378 учур катталып атат. Анын ичинен эң эле бийик санда турган бул Бишкек шаары болуп атат. Андан кийин Нарын, анан Ош областтары болуп атат. Тиги Нарында 89 учур катталса, Ош шаарында 81 учур, андан кийинки областтарда да катталып жатат. Бул деген ошол убактагы көбүнчө бул сандын бийиктиги биринчи башталган убактардагы ушул ооруга чалдыгып калган медициналык кызматкерлер болуп эсептелет да. Ал убакта өзүңүздөр билесиңер, жана средство индивидуальной защиты анын убагында камсыз кылуу боюнча, андан кийин ошол тиги түзмө түз тетиги оорулар менен иштеп калгандыгына байланыштуу ушул оору башында көбөйүп келет. Азыркы убакта бул медициналык кызматкерлер арасында бир топ эле стабилдештирилип калды. Неге дегенде бүгүнкү күндө камсыз кылуу боюнча жана средство индивидуальной защиты жакшы эле болуп калды. Күн сайын ушул дарыгерлер катталган учурлар күн сайын эле чыгып калып атат да. Бүгүн деле 6 киши деп көрсөтүлүп атат. Ушул күндөгү статистиканын кайсы бир 5-6% ушу дарыгерлер түзүп калып атат да жаңы учурлар. Эгерде деле дарыгерлерге бир коргонуу чаралары кандай көрүлгөн шарт барбы? Коргонуу чаралары бүгүнкү күндө жана айтып кеттим, ошо средство индивидуальной защиты деп коебуз, жана комбинезон, бет кап, бахила, очки, ушулардын баардыгы бүгүнкү күндө толугу менен эле камсыз болуп жатат. Мунун кээ бир себептери ушу врачтардын бүгүнкү күндө алсак 19.9% медициналык кызматкерлер түшүп атпайбы? Жана 1936 ичинен мына 378 учур ошол медициналык кызматкерлеринен катталып жатат. Бул мындайча айтса болот да, биринчиден убагында баягы башында айтпадымбы, ошо жанагы защитный средстволордун жетишпей калгандыгына байланыштуу болду. Экинчиден баягы жаңы чыкканда ушул ооруга
korgonu proseduraların uagında koldanı salbağı kaldı. Azırkı günde köbünçö janagı medicinalık kızmatkerlerin jetişsizigine baylanıştuu köп эле биз билбейбиз да жана өнөккөт оорулары барлар ошолор кабыл болушуп атат да. Эмнеге дегенде аларды биз медициналык кызматкерлердин баардыгын азыр баардыгын сорттодук да. Кимде өнөккөт оорулар болсо, жашы 60'тан өйдө болсо, ушулардын баардыгын четтетип, иммунитети күчтүүлөрдү ушулардын баарысын азыр мээтип атабыз. Азыр дарыгерлер канча күндө бир анализ тапшырат ушул оорулар менен иштеген дарыгерлер? Бул алгоритм действия деп коебуз. Өзүнүн стандарттык мемеси бар. Оорулуларды караган жана обсервацияда карап жаткан медициналык кызматкерлерди биз ошол баягы грязный зона деп коебуз, ошо красный линия. Ошону аттагандан кийин эле ошо 14 күн ушул жерде иштешет. 14 күн смена менен иштешет. Ошол убакта биз деген бул жана ПЦР анализинде эки жолу изилдөөлөр жүргүзүлөт. Акыркысы отрицательный болгондо гана биз аларды обсервацияга дагы 14 күн чыгарабыз. Ошондо 28 күн убакыт салынат да. Рахмат. Азыр бизде коңшу студияда Бектурсун мырзага суроо берип турам. Бектурсун мырза, айтсаңыз ушул аймактарда дарыгерлерге көрүлгөн камкордуктун абалы кандай бүгүн? Мен Токтогул районуна караштуу Толук айылынан келдим. Толук айылдык ооруканасынын дарыгери болуп иштеймин. Ал эми ушу вирус чыккандан баштап бизде бардык мындай мүмкүнчүлүктөрдү пайдалана баштадык. Азыркы мезгилде жана азыркы санэпсанциянын өкүлү айтып кеткендей керектүү жабдыктар менен камсыз болунган. Кудай сактасын Токтогул районунан медиктердин арасында деле элдердин арасында деле ошол жашоочулардан азырынча вирус чыга элек. Бирок бирөө экөө болгон ал Бишкекте дарыланып жаткан адамдардан болуп атат, же болбосо сырттан келгендерден болуп калып атат. Аларды убагында таап, убагында Жалал Абад областтык ооруканасына алып барып ошол жерден илече дарылоо жүргүзүп жатышат. Ошо сиздин аймакта дарыгерлердин жетиштүүлүгү кандай? Биздин мисалы мен өзүмдүн айылымды айтайын. Токтогул районунан биздин айыл 110 километр алыстыкта турат да. 110 километр. 4-5 перевал менен жетебиз. Ал эми кышы болсо 6-7 ай созулат. Ар бир кар жааган сайын, же болбосо күмбүрк өлгөн сайын кышындасы ашуулар жабылып калат. Ошондуктан ал жерде врач маселеси өтө курч бойдон туруп атат. Мен өзүм пенсия курагында кишимин. Врачтар баары иштегенден тартынып атышат ал жактан бара элек да. Ошондуктан ушу врачтар барса шарт түзүп берсе, буга биздин айылдын өкмөтү, айыл өкмөт тарабынан да ошол барган врачтарга үй тарабынан, ал эми кошумча айлык тарабынан деп алардын дагы башка бир каражаттары тарабынан бардык жапа тармак киришибинен врачтар барбаса акыркы күндөрү ушу врач барбай калышы дагы мүмкүн болуп калып атат. Бектурсун мырза, ошол ооруканада канча дарыгердин жетишсиздиги бар? Канча место бош турат азыр? Мисалы оорукана эки бөлүнгөн да, билесиздер, саламаттык сактоо реформасына байланыштуу үй бүлөлүк дарыгерлер тобу деп өзүнчө бөлүнгөн и стационар деп жаткандар боюнча өзүнчө бөлүнгөн. Ошондо үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда бир эле АРД 3 врач иштеш керек болсо бирөө, ал эми стационарда 3-4 врач иштей турган болсо бирөө иштейбиз да. Рахмат. Султан мырза, ушул коргонуу чаралары боюнча дарыгерлер ушул баягы коргонуучу костюмдарды кийип баардык эрежелерди сактаган учурда деле илдет жугуп калган учурлар болуп жатат да. Бул ушунчалык эле коркунучтуу илдетпи? Бул эми коркунуч антисептик каражаттарын колдонуу менен оорудан коргонсо болобу же ал деле жардам бербей калышы мүмкүнбү? Жок, жардам берет. Бул мындай да, сизге айтпадыкпы, бул ооруду жуккандан баштап мунун белгилери 14 күнгө чейин чыгат да. Ошо баягы максималдуу инкубационный период деп коебуз. Ошол 14 күндүн ичинде баягы оорулар менен көбүнчө биз баягы байланышта болгондо гана бул мемени кийип атпайбызбы, сыртта
жүргөндө биз деген медициналык кызматкерлер жөнөкөйлө адамдар болсо беле көчөдө жүрүшөт, башка жүрөт. Азыр деген жанагы воздушный капельный деп атпайсызбы? Аба аркылуу, жана чаң аркылуу, жанагы через предметный предмет деп коебуз, жанагы ар кандай кабылга эшиктерди кармаганда да жугуп калат. Ну, өзгөчө бул ооруду бул иммунитети начар. İmmuniteti eğer de önüke doğruları bol oturgan bolsa uşlar da köbürek jabırkap atat da. İmmuniteti kuştuğu kişi orunu alıp jürüşü mümkün, o juguzup alışı mümkün. Orunu taratışı da mümkün, bırak ooru başı mümkün de. Oşonda immuniteti kuştuğu adamlarga bul korkunçtuu emes de, bırak emnege korkunçtuu al alar dagı jugupturuu birilerge jugupturuu koyuşu mümkün. İmmuniteti kuştuğu kişiye illet juguup kalgan учурда анын организми кайсы бир учурда ал вирусту жеп жок кылып жибериши мүмкүнбү же ал сакталып узак мүнөт ооба ооба айтып атпайсызбы жана 14 күндүн ичинде эгерде жугуп кала турган болсо кээ бир адамда да аябай мындай жеңил өтөт дагы билинбей өтүп кетет да анан кийин бирок организмде бул вирус калып атпайбы ал бул деген аба аркылуу өпкө аркылуу чыгып атпайбы кайра ушу айлана чөйрөгө организмде калып калган вирус канча убакыт чейин жашашы мүмкүн ооруп бул эгерде оору баштала турган болсо өз убагында дарылана турган болсо толук дарыланса бул вирус организмде калбайт андан кийин иммунитет пайда болот ошол ооругачы бирок иммунитет көпкө чөйүлбөйт да. Ошондуктан бул ооруп бүткөн адам кийин дагы ооруп калышы мүмкүн да. Ошол кооптуу да. Рахмат. Азыр бизде видео байланыш бар. Билим берүү жана илим министрлигинин мектепке чейинки, мектепте жана мектептен сырткары билим берүү башкармалыгынын башкы адиси Нурзида Касымова. Нурзида айым, саламатсызбы? Нурзида айым, айтсаңыз, ушул бүгүндөн баштап өлкөдө ушу бала бакчаларга иштөөгө уруксат берилди. Аларга кандай шарттар коюлду? Биринчи кезекте бул тиешелүү органдар менен биргеликте балдар бакчаларынын ишин жандандыруу эрежелерди сактоо керек деген иш аракетин окуганда алгоритм иштеп чыкты саламаттыкты сактоо министрлиги менен биргеликте. Ошондой эле балдар бакчасынын иштеринин жүрүшүндө кандай тартиптер сакталыш керек, эмнелер аткарылышы керек, бул боюнча жалпы колдонмо дагы иштелип чыгып бекитилди. Бүгүнкү күндө бул иштөө тартибинин алгоритми, тарбиячылар үчүн колдонмолор баардык республика боюнча балдар бакчаларына жеткирилип жатат. Айтып берсеңиз, ушу кечээ бир нече маалымат каражаттар жазды, балдар анализ тапшырыш керек, ата энелер, тарбиялачылар анализ тапшырыш керек деген ушул толук тапкансызбы тактоо керек? Бул боюнча милдеттүү түрдө жана анализ тапшырып коронавируска каршы анализ тапшырып тестирлөөдөн өткөрсүн деген көрсөтмө берилген жок. Ошентсе дагы Бишкек шаарынын жана административдик жергиликтүү органдары акысыз негизде Бишкек шаарында иш жүргүзө турган тарбиячыларды бүгүнкү күндө өткөрүп жатышат. Ал эми балдар бакчалары бала бакчага келген учурда милдеттүү түрдө баланын ден соолугу чың, ооруган жок, ушул коронавирус инфекциясы катталган үй бүлө менен контактта болгон эмес деген справканы жергиликтүү жана аймактык жана поликлиникалардан справкалар, педиатрдын справкасы менен балдар кабыл алынышат. Ал эми тестирлөө бул УКРдо негизде болот. Тестирлөөгө биз толук тестирлөөдөн өтсүн деген көрсөтмө берилдик. Өлкөдө кайсы аймактарда ушул бала бакча иштешине уруксат берилген жок? Жалпы Кыргызстан боюнча иштеп баштады бүгүн. Бүгүнкү күндө жалпы Кыргызстан боюнча эле уруксат берилип жатат, бирок ошентсе дагы өтө муктаж, курч муктаж болгон үй бүлөлөрдүн балдары гана алынышы керек. Мүмкүнчүлүк болсо балдар ата энелери же көмөктөшкөн жарандар, туугандары болсо үйлөрүндө калган бул өтө маанилүү. Балдардын жана кызматкерлердин ден соолугу бул баарынан жогору турат. Өтө курч учурда гана балдар бакчасына алып келүүнү сунуштап жатабыз. Ушул бала бакча менчик же башка түрүнө карабай эле уруксат берилеби же кайсы бир деңгээлде чектөө барбы?
Мен жигинин түрүнө карабастан баардык бала бакчалар жана алгоритмде көрсөтүлгөн санитардык эпидемиологиялык эрежелерди сактаган учурда балдар бакчасына иштөөгө уруксат берилет. Ошол эле учурда балдардын келишине тиешелүү медициналык маалыматтарды балдар оорубагандыгы тууралуу маалыматтарын алып келиши керек. Биз дайым байланышка чыгып маалымат бөлүшкөнүңүз үчүн рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Бизде Билим берүү министрлигинин өкүлү маалымат берди. Мен ошого кошумча кылып койсом деп билем. Аябай жакшы туура айтты, алгоритмди иштеп чыгыптыр. Азыркы убакта эң эле бир көйгөйлүү маселе болуп жатат. Бизге жана горячий линияга кайра-кайра звонок кылышып, бардык жерге барсак мекемеде, ошо медициналык мекемелерде мени кабыл алып жатат. Сен деген барып мага ошо анализдин результатына чыгарып тапшырып келгин дегенчи. Ушул мына ушул моменттен колдонуп мен айтып коеюн деп атам да, ошо бардык жетекчилерге, мекеменин ошо медициналык мекеменин жетекчилерине моундай талапты коюу туура эмес өзүчү. Мына эгерде бардык жанагы жергиликтүү территориалдык поликлиникалар бар, центр семейной медицины деп коебуз. Ошолордон барып эле справка алыш керек. Ошол справка өтөт. А бардыгын эле ушу ПЦР анализинин результатын алып келген деген бул туура эмес. Мисалы бизде 6,5 миллион калктын кимиси бир гана коронавирус эмес, башка оорулар да көп да. А барып жатайын десе бар жерде талап коюшуп атыптыр азыр. Ушу мага ошо ПЦР анализинин результатын берилет депчи. Андай болбойт. Бүгүн деген ПЦР анализ только эпидемиологический показания деген жери бар да. Мындай айтканда эгерде эпидемиологиялык көрсөткүчкө туура келсе ошолордон гана алыш керек да. А бардык эле калктан барып башка оору менен жатайын десе андай справканы талап кылыштын кереги жок бүгүнчү. Ошону айтып коеюн деп. Бишкекте анан нарында абал курч деп штаб күн сайын маалымат берип жатат. Бүгүн кандай? Бүгүнкү күндө ошо азыркы Бишкекте жана Нарын областы өзгөчө северный регион деп коебуз. Ушул жерде азыр да абал бир топ болуп турат. Жергиликтүү жана жанагы сырттан келген оорулардын арасында көп калат. Мына Нарын областында бүгүнкү күндө жана 1986 деп өттүк беле. Ошонун 20% нарын түшүп атат да. А 26.5% бул Бишкек түшүп атат да. Калктын санына салыштырганда нарын үчүн абдан чоң көрсөткүч болуп калабы? Бул эгерде бул деген жанагы проценттик соотношениеси. А эгерде биз мимиге алып келе турган болсок, 100 миң кишиге алып келе турган болсок, нарындыкы бир топ чоң. 133.6 100 миң кишиге деген сөз да бул. 100 миң кишинин арасында ошо 133 учур катталды деген сөз да. Султан мырза, ушул илетке кабылган кишилерди дарылоо эрежелери боюнча мүмкүн болсо айтып берсеңиз. Мен кыска эле айтып коеюн бул боюнча. Бүгүнкү күндө жанагы бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунда иштетилип чыккан өзүнүн алгоритм лечениясы бар. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда клиникалык протоколдор иштетилип чыкты. Бүгүнкү күндө ошол протоколдун алкагында дарылоо иштери жүргүзүлөт. Бектурсун мырзадан сурайын деп атам. Бектурсун мырза, ушул алыскы аймактардагы ооруканаларда сиздерде ушул кудай сактасын мындай болбосун, бирок ушундай кырдаал түзүлүп калса кандай чаралар каралган, шарттар түзүлгөнбү? Бул боюнча бизге инструктаж берилген. Эгерде ушундай бир кырдаал түзүлүп кала турган болсо, биз үйүнөн аны карантинге алабыз. Медиктер барып туруп, атайын жанагы спец одеждалар менен кийинип барып туруп, анан кийин ошого шектенип боло турган болсо райондук ооруканага чалабыз. ССМдин санэпстанциянын жетекчилерине. Алар келет дагы атайын машина менен келишип туруп, ошол жерден анализ алышат. Анан кийин эгерде шектенип боло турган болсо ошо машина менен алып кетип тийиштүү ооруканаларга жаткырат. А биздики айылдык ооркана болгон дан кийин экинчиден адистер болбогондон кийин ал жерге жаткырышка бизде мүмкүнчүлүк жок. Обсервациялык жай уюштурулганбы сиздин аймакта? Обсервация жайлары уюштурган, бирок үйлөрүндө уюштуруп атабыз. Только жалаң үйлөрүндө уюштурабыз.
А ошол баягы инфекциялык оору болгондуктан ушул багытта иштей турган адистер барбы сиздин ошол жергиликтүү ооруканада? Жок, андай жок. Мен өзүм кесибим терапевтмин да. Ал эми тиги үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда иштеген бир врач бар, ал тиги үй бүлөлүк дарыгер деп аталат да. Ал эми бул инфекция эме боюнча иштей турган инфекциялык врачтар жок. Иште жалаң гана Токтогул районунда бар да. Бор-борду. Эгер Кудай сактасын ошондой учур болсо, анда бейтапты райондук ооруканага жеткирүүгө туура келет экен да. Эгерде ошондой оору чыгып кала турган болсо, биз аны үйүндөн эки жакка чыгарбай, бүт эрежелерди сактайбыз дагы райондун адистерин чакырабыз. Райондон атайын спец машиналар менен жанагындай инфекционист специалисттер, эпидемиологтор келип туруп, ошол чарасын колдонот. Чоң рахмат. Султан мырза, ошол маска, антисептик каражаттарын колдонуу, өзүңөрдү сактагыла деген бир топ маалыматтык үгүт жүрүп атат да. Ушул илдет Кытайда башталгандан бери. Бирок бүгүн көчөгө чыкканда көрүп атабыз, ушул эрежелерди сактаган кишилер саналуу гана болуп атат. Өзүңүз кандай? Мен бул дагы бир өзүнчө чоң көйгөй болуп атат да. Бүгүнкү күндө ошо биздин беткап боюнча эрежелерди сактоо боюнча өзүңүз көрүп жатасыз. Бүгүнкү күндө канча деген мекемелерди уруксат берди иштөө боюнчачы. Азыркы убакта биз өзүбүз айтып атабыз, бул деген аба аркылуучу, жугуучу болгондон кийин биздин бирден бир мемебиз, защитабыз бул беткап болуп атат да. Ушул коргонубуз беткап болуп атат. Ошондуктан мен мына калкка айтып кетет элем, көчөдө жүргөндө топтолгон жерлерде сөзсүз түрдө биринчиден беткапты тагуу, андан кийинки ортодогу аралык, социалдык аралык деп коетсо, бир жарым эки метрге чейин ушу аралыкта илгерки учурашууларды токтотуп, азыркы жөн эле саламатсызбы деп койсо деле ошол деле чоң учурашуу болуп эсептелет да. Муну беткапты сөзсүз түрдө тагуу жана аны бат алмаштыруу болуп жатат да. Ошо көбүнчө эле мен өзүм деле байкап жүрөм, шаарларда болсо бул калкка дагы жетпегендей болуп атат да. Неге дегенде беткап дагы бул бирден бир ушу коргонуу мемеси болуп эсептелет, средствасы болуп эсептелет да. Ошон үчүн беткапты айтат элем, тынбай тагынгыла, өзгөчө ушу жанагы остановкаларда, маршрутканын ичинде, автобустарда, рынокко барганда, мекемеге барганда 3-4 киши турган жерде да маска тагыныш керек да сөзсүз түрдө. Андан экинчиси сөзсүз түрдө колуңарда кичинекей антисептик болуш керек. Кайсыл жерди кармасаңар ошондон кийин колуңарды чачып, үйгө келесиңерби, условия бар жерде колуңарды самындап жууп колдонуу бул чоң эле ушу коронавирустун бирден алдын алуу эрежеси болуп эсептелет да. Ушул Бектурсун мырза, айтсаңыз ушул айыл аймактарда ушул эрежелерди кандай сактайт жарандар? Айыл аймактарында эрежелерди жакшы эле сактап атышат. Башталышында анча түшүнө беришпеди биринчиден, экинчиден мындай ишене беришпеди да. Кийин бир азыраак убакыт өткөндөн кийин жакшы түшүндүрүштөрдүн негизинде ар бир үйгө өзүнө колдонулчу антисептиктерди, жанагы беткаптарды айтып атпайбы азыр бүт. Ошол эме эле баардык нерселерди ар бир үйдүн өзүнө бирден бирме бир кирип чыгып туруп эмнеси бар экенин текшерип көрүп, азыр жакшы эрежимди сактап атышат. Элдери туура түшүнүп калышты. Анан башында ушул аймактарда дары дармек, жанагы маска, беткап маселеси жетишсиздиги жаралып бир топ чуу болгон эле, бүгүн кандай? Бүгүн деген бул беткаптарды ушунчалык кенен турат да. Башталышында башкача болуп кетти, бүт баягы республика боюнча ошондой болуп кетти го. Ошол нерсе бизде деле болду. А бирок бир азыраак, бир эки жуманын ичинен эле кайра баардыгы өзүнүн ордуна келип калды. Бектурсун мырза, ушул баягы айыл аймактарда той аш, мааракелер, баягы буга чейин элди көп чогултпагыла деген бир канча эскертүүлөр болду эле, алар бүгүн кандай кармалып атат айылда? Биз эки ай ичинде ошондой болуп калып атты, мына жамандык болуп калып, а тойду өткөргөн жокпуз, эч ким өткөргөн жок. Ал эми жанагындай өлүм житим болуп калганда 50 адамдан ашык барбайсыңар деп жакын гана чектөөлүү адамдарына коюп, ошол жерде медициналык
көзөмөлдөр жүргүзүп, кээсине маска кийгизип, ушундай кылып туруп, мындай эрежени колдонуп атышты. Азыр болсо жакшы, мындай кенен басып жүрүшөт. Рахмат. Султан мырза, жогоруда бүгүндөн баштап бала бакча жөнүндө сөз кылдык, иштеп баштайт деп. Ушу тактоо киргизбесеңиз, ушу бала бакча бара турган баланын ата-энеси анализ тапшырыш керек деп бирөөлөр жазып жатат. Бала өзү тапшырыш керек деп жазып жатат. Тарбиячылар ким тапшырыш керек өзүңүз? Туура, туура суроо. Өзү атайын медициналык кароодо балдар үчүн өзүнүн формасы бар. 063 деген, ошо каземдеги нерсе демдирген 112 деген формалар бар. Ошолорду бир сыйра тапшырып өтүш керек. Бирок коронавируска эмес. Ата-энелер дагы бир жолу медициналык ошо кароодон өтүп койсо болот. Бирок мунун баардыгы ошо жергиликтүү өзүнүн территориясындагы СМ-дерден справка алса болот. А бирок ПЦР-ге коронавируска деп түздөн түз изилдөөсүн бүгүнкү күндө кажети жок. Милдет коюлган эмеспи? Тарбиячылар деле, балага деле атайын деле. Жок, эмне дегенде жана айтпадым. Бунун деген өзүнүн показаниясы бар да. Бизде убакыт соңуна чыгып жатат. Мен Бектурсун мырзадан баштайын. Бектурсун мырза, ушул сизге жеңиптөөчү сөз берейин. Ушул учурдан пайдаланып элге эмнени айтат элеңиз? Мен жалпы оюм ушул Кыргызстан элине ден соолук врач болгондон кийин иштеринде ийгилик, аман болсун, өлкөбүз өнүп өссүн. Ушу мынареки болуп аткан тумоо алыс тез эле кетсин. Мындан ары мындай аламат нерселер болбосун, тынччылык болсун, өлкөбүздө тынчтык болсун, өлкөбүз өнүксүн. Ушуну гана айтам, эгерде тынчтык болуп, өлкөбүз өнүгүп турган болсо, бардык болот. Бардык жакшылык нерселер боло берет. Бардыгыңарга ден соолук. Рахмат чакырганыңарга да. Рахмат сизге, Султан мырза. Мен ошол республикага айтайын дедим. Орустардын бир жакшы сөзү бар да. Надо относиться с пониманием деп. Ошон үчүн мынага алдын алуу, коронавирустун алдын алууга ошо чыныгы түшүнүп, ошону туура көрүш керек да. Ошон үчүн бардык мына эрежелерди, айтылып аткан эрежелерди калк арасында сактаса, Кудай буйруса бизде бул оорудан арылабыз. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер 5-чи каналда түзөөдө учурда берүүсүн көрдүңүздөр. Аны мен Мунарбек Жоргомов алып бардым. Бизде студияда конокто мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө департаментинин башкы адиси Султан Сурамбаев мырза, ушундай эле Токтогул районуна караштуу Толук айылдык ооруканасынын башкы дарыгери Бектурсун Ажыбаев мырзалар болду. Студияга келип маек курганыңыздар үчүн сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Сиздерге ийгилик каалайбыз, ден соолук каалайбыз. Ар эми биз бүгүн ушул учурга алынган маалыматтар, өлкөдөгү эпидемиологиялык соңку кырдаал, ушул күндөр эси жандам жаткан мекемелер жана коопсуздук чаралары тууралуу сөз кылдык. Кайрадан амандашканча.